Саламатсыздар ба? Сиздин канал НТСТ жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Парламенттеги Республика Ата Жұрт фракциясы жаңы түзүлө турган көпчүлүктүн коалициясына кирбейт. Бул тууралуу бүгүн аталган фракциянын жетекчиси Өмүрбек Бабанов Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында билдирди. Ал саясий бирик менен түзүүгө мандат алган КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркуловко кайрылып, кайсы фракциялар менен альянс түзөсүңөр, ал силердин ишиңер. Бирок биз бул көпчүлүктүн коалициясына кирбейбиз деп билдирди. Бирок ошол эле учурда Республика Ата Жұрт фракциясы баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү демилгесин колдой турганы белгиленди. Урматту Өрбек Чиркеш, сиз болсо ташты ыргытып койдуңуз. Мындайча айтканда интрига чыйтап койдуңуз. Мынакей конституцияны колдоп атасыңар, коалицияга киребиз деп туруп. Мен мынакей ыйык Кыргызстан парламенттин эң ыйык борбордук трибунасынан айтып коёт элем. Конституцияны Республика Ата Жұрт партиясы шайлоого чыкканда айтканбыз. Бүгүнкү конституция менен Kanı kapaş şaytkanda özgürlükler gitse arganda döngülük degende. Bugünkü konstitüsyonu döngülük emez. Eşin sesi yok bol buna uşul avalga geldik. Özgürlükler gerek bugünkü konstitüsyonu. Biz anı açık aykın elge aytıp çıkkanbız. Eli yüz koldoğun. Oşun için biz koalitsiyaya gireyiz deyip koldoğu atkan yok buz. Koalitsiya İsa Şeşenko uç. Buna koalitsiya tüzü atmayız mı? Koalitsiyaya girmeyiz biz men açık aytam. Kalağınız men tüzünüz. Bırak konstitüsyonu. Özgörünü biz açık kolda veriyoruz. Rahmat. Кыргыз-Өзбек чек арасындагы такталбаган 49 тилке боюнча сүйлөшүүлөр соңуна чыкты. Бул тууралуу расмий Ташкент билдирүүдө. Бирок эки тараптын жолугушуусунун жыйынтыктары тууралуу кыргыз өкмөтү так маалымат берүүдөн карманууда. Болгону эки өлкөнүн чегиндеги айрым тилкелер менен жерине барып таанышуу болгону гана айтылууда. Бүгүнкү күнү Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасы 1378 чакырымды түзөт. Анын ичинен 1054 чакырымы гана такталган. Эки өлкө чечиш албай келген талаш тилкелердин саны 50ге чукулдап барат. Мунун айынан көптөгөн талаш тартыштары келип чыккан. Кененирээк Нурзада Сыдыкбеков айтып берет. Кече күнү Өзбекстандын тышкы иштер министрлигинин расмий сайтында кыргыз-өзбек делегацияларынын жолугушуусунун алгачкы жыйынтыктары жарыяланган. Расмий Ташкент тактала эле 49 чек ара аймагы боюнча сүйлөшүүлөр жүргөнүн билдирди. Белгилүү болгондой, эки тарап 22 октябрдан 31 октябрга чейин Ош жана Баткен шаарларында жолугушкан. Соңунда макулдашуулар боюнча протоколго кол коюлганы айтылууда. Буга чейин 26 октябрда эки мамлекеттин башчылары телефон аркылуу жылуу маанайда баарлашканда да бул маселенин алдыга жылышына түрткү берген. Бирок Өзбекстандын тышкы иштер министрлигинен айырмаланып, расмий Бишкек жолугушуунун жыйынтыгын бүгүн гана жарыялап, такталган аймактар тууралуу да маалымат берүүдөн карманышууда. Кыргызстан жана Өзбекстан өкмөттөрүнүн делегацияларынан түзүлгөн жумушчу топ 22 октябрдан 31 октябрга чейин кыргыз-өзбек чек араларын делимитация жана демаркациялоо боюнча Баткен жана Ош шаарларында кезектеги жолугушуусун өткөрдү. Анын жүрүшүндө эки тараптын пикири эске алынып, кыргыз-өзбек чек араларындагы айрым тилкелер боюнча макулдашуулар жүргүзүлдү. Ошондой эле жумушчу топ ошол аймактагы талааларды бирликте карап чыгышты. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында тийиштүү протоколдорго кол коюлуп, жумушчу топтун кезектеги жолугушуусу Өзбекстанда өткөрүлө турган болду. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасынын узундугу 1378 чакырымды түзөт. Анын ичинен 1054 чакырымы гана такталган. Калган 300 чакырымда эки тарап тактай элек 50ге жакын тилке бар. Мындан улам көптөгөн талаш тартыштар жаралып келгени белгилүү. Эске салсак, кыргыз-өзбек чек арасындагы Чаласарт тактала элек тилкесине ушул жылдын августунда Өзбекстандын чек арачылары кирип, аскер техникасын жайгаштырган. Анда Өзбекстан Чаласарт тилкесин өз аймагы катары бөгүп алуу менен Орто Токой Сусактагычына жана Аксыдагы телемунара жайгашкан Уңгартоонун чокусуна ээлик кылуу аракеттерин жасаган. Талдоочулар мына ошол үч маселенин айланасында сүйлөшүү жүргүзүү керектигин көп эле жолу айтып келишет. Жалал Абад областынан негизинен анан кийин бизден Баткен областынын жеринде бар Ошто дагынан тиги Карасуу районун негизинен чектешет. Араван Карасуу эки район чектешет да. Анан Новгат районун дагы чектеше турган жерлери бар Ош областын. Мына ошол жерлерде көп жерлер бар. Мына ошол 25 жылдан бери чечилбей келген да.
Азыр энди чечилип калса абдан жакшы болот. Чегара кызматы маалымдаганда кыргыз-өзбек чегараларына байланыштуу чыр-чатактардын саны соңку мезгилде 1,5 эсеге азайган. Мисалы, быйылкы жылдын акыр конайынын ичинде чегарага байланыштуу чатактардын саны 11ге жетсе, анын 6-сы кошуна Өзбекстан менен чектешкен аймактарда болгон. Бирок бул жергиликтүү тургундардын өз ара пикир келишпестиктеринен улам келип чыгууда дешет чегара кызматынын өкүлдөрү. На кыргыз-өзбекском участке государственной границы. Кыргыз-өзбек чегараларындагы абал туруктуу, чектешкен жерлерде болгон чыр-чатактар 1,5 эсеге азайды. Мисалы, 2015 жылы аталган аймактарда 10го жакын жаңжал чыккан, ал эми быйыл уруш-талаштардын саны 6га жеткен. Көп учурда түшүнбөстүктөр мал жандыктардын чегара аркылуу өтүп кетишине байланыштуу болууда. Бирок азыр бул маселелер мурункудай оордук жаратпай, застава башчыларынын деңгээлинде гана чечилип калды. Эске сала кетсек, кыргыз-өзбек тараптардын чегара боюнча сүйлөшүүлөрү август айында жандандырылып, андан бери жумушчу топ 4 жолугушуу өткөрдү. Эми жылдын аягына чейин расмий Бишкек менен Ташкенттин ортосунда дагы 3 жолугушуу болору күтүлүүдө. Нурзат Асыдыкбекова, Аскат Касымбеков, НТС. Борбордук шайлоо комиссиясы шаардык кеңештерге катышууну көздөгөн партияларга кайрылуу жолдоду. Анда жарнамалык иштерден алыс болуу жана көчөлөрдөгү баннерлерди тазалоо маселеси көтөрүлгөн. Ошондой эле айрым жерлерде былтыр парламенттик шайлоо учурунда илинген жарнамалар алдын электиги белгиленген. Ал партиялардын бир тобу учурда шаардык кеңештерге да ат салышып жаткандыктан эски жарыялар бүгүнкү күндө үгүт катары эсептелет. Андыктан 5 күн аралыгында бардык реклама тактылары тазаланышы керек дешет боршайком өкүлдөрү. Эске салсак, жергиликтүү кеңештерге шайлоо 11 декабрда өтөт. Ал эми үгүт иштери добуш берүү күнүнө 1 ай калганда гана башталат. Улуттук банк 15,5 миллион доллар сатыкка чыгарды. Бул тууралуу аталган мекеменин расмий сайтында жарыяланды. Өлкөнүн башкы банкы акыркы жолу 2 ай мурда 10 миллион долларга жакын сатыкка чыгарган. Жалпысынан алганда улуттук банк жыл башынан бери 192 миллион доллар сатып алса, 134 миллион долларды саткан. Адистердин айтымында бул аракет өлкөнүн улуттук валютасынын курсун бир нукта кармап туруу максатында жасалат. Ал эми бүгүнкү күнгө карата доллардын наркы 7 тыйынга көтөрүлүп 68 сом 84 тыйынга барбар болууда. Чет элдик жаңылыктардан. Кытайда таш көмүр шахтада жарылуу болуп, анын кесепетинен 33 шахтер каза болду. Кырсык кече күнү Лайсу шаарынын Чинцу аймагындагы жеке кенде катталган. Жарылуу түшкө чейин саат 11:30 болуп, анда 35 адам жер алдында калган. 2 шахтер чыгып кетүүгө үлгүргөн. Учурда жарылуу болгон жерде издөө куткаруу иштери аяктап, маркумдардын сөөгү тышка чыгарылганы белгилүү болду. Казакстанда 8 тартип сакчысын жана 2 жай тургунду өлтүргөн кылмышкер өлүм жазасына тартылат. Райондор аралык соттун өкүмү тууралуу Казинформ маалымат порталы жазып чыкты. Эске салсак, быйыл 18 июль күнү Руслан Гүлекбаев аттуу жаран Алматы шаарындагы райондук ички иштер бөлүмүнүн имаратына жана курал жарак дүкөнүнө кол салган. Анын негизинде 10 адам мерт кеткен. Кылмышкердин жасагандары террорчулук катары бааланып, анын негизинде бир нече күбө суралган. Сотто кылмышкери бул жасагандары үчүн өкүнбөй турганын билдирген. Мамлекеттик айыптоочу эң жогорку жаза берүү сунушу менен судьяларга кайрылып, жыйынтыгында өлүм жазасы тууралуу өкүм чыккан. Кылмышкери 9 берене менен айыпталса, алардын көпчүлүгү эң оор деп белгиленет. Белгилей кетсек, кошуна Казакстанда акыркы 10 жылдан бери биринчи жолу өлүм жазасы тууралуу өкүм чыкты. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.